Тартайын. Кызым. Үй бүлөңүздөнбү? Ооба, үй бүлөнүн атынан. Анан мына кызым берем деп эле эме болуп атты эле, копилкасын ачып бер, кызым. Мына бай үлкөн. Ачып берип койчу, ачып берип койгун. Эй, чечем. Коду дагы бар экен. Өзү билет экен да кодун, а? Только өзү билет да. Ачып бер. Ача бер, ача бер. Унутуп калыпсың да. Ачылды. Жок бастың, жок бастың, кызым, ач. Төрттү басышың керек. Хамзанын. Ой, машалла. Мына туруп бер, мына. Эй. Кана? Пакет барбы? Өзү чыгарып бер. Пакет жок да, пакет жок. Болсо ушул бойдон эле карап туруп берсе кандай? Же чыгарып берсинби? Чыгарып берсин. Э, кегиле, кегиле, бир пакет берип, коробка берип коелан, коробка. Туугандар, Оштобуз. Мына атың ким сенин? Ясмин, өзүң чогулттуң беле? Мына Хамза укасын алып келиптир да. Ушуну алып барам депти. Мына өзүң салып бер, кана, колуң менен салып бер. Кол чабып кой, жигиттер, кол чабып койду. Машалла, машалла. Өзүң салып бер. Сону. Жакшы эле чогулткан экен, ай. Жакшы чогултуп койгон экен. Канча убакытта чогултtu экен бул эми? Бул жагын төгүп кой, көтөрүп туруп төгүп кой эми, кана. Төгөбү? Көтөрүп туруп төгүп бер. Опа. Мына. О. Ой, азамат, машалла. Өзүңүз да. Сонун, карагыла, э. Отура. Дуа берип коюңуз, дуа берип койсун, дуа берип койсун. Бир дуа берип койсун, аксакал. Аксакал дуа берип койсун. Кызыбыздан өмүр узун болсун. Кыргыздын келечегине жарай турган, ушундай ихсандарга жардам бере турган, ушул кызды тарбиялаган ата энесине рахмат. Амин. Өмүрүң узун болуп, жакшылыкка жара, кызым. Мына эми сага.